Апрель айында эки чоң турак жай комплексибиздин ачкычтарын ийгиликтүү тапшырып алдык. Ал жактан кардарларыбыздын кубанычтарын, бүт баарын видео отчет кылып, Инстаграмга жүктөгөнбүз. Ошол жактагы видеонун астында комментарийди ачып карасак, кардарларыбыздын көпчүлүк бөлүгү ушул бүткөн объектибизден бөлүп төлөө шарты менен батирлер барбы деген комментарийларды калтырышыптыр. Албетте, достор, ал курулуп бүткөн батирлер курулуп бүткү чейин эле, эч ак эле котлован кезинен жеңил шартта рассрочкага берилип, сатылып бүтүп калат. Эгерде сиз бөлүп төлөө шарты менен карап жаткан болсоңуз, анда котлованы башталган Алтай Ордо деген объектибиз бар. Тимура, Фрунзе, Гагарина көчөлөрүнүн кесишинде салынып жатат. Дал ушул жерден 5 жылга чейин бөлүп төлөө шарты менен бир бөлмөлүү, эки, үч бөлмөлүү батирлерди алсаңыздар болот. Батирлер 3 жылда бүтөт. Ал эми сиз 5 жылга рассрочкага аласыз, 3 жылда ачкычтарын алып, 2 жылын кирип жашап төлөсөңүз болот. Баасы дагы районго ыңгайлуу: 1 чарчы метрин болгону 1050, 1100 доллардын тегерегинде сатылып атат. Акыркы батирлер калган бул жерде. Эгерде сизге дагы бөлүп төлөө шарты менен батир керек болгон болсо, төмөндө номерлерди калтырабыз, ошол жака чалып, жазып байланышыңыздар, акыркы батирлердин ээси болуп калыңыздар.